Бүгүнкү күндө массалык башаламандык беренеси менен айыпталып, камакка алынган саясатчы Туран партиясынын лидери Жеңиш Молдокматов жогорку кеңешке кайрылуу жолдоду. Анда Молдокматов кайрылуусунда өзү кармалган учурдан тартып жалаң мыйзамсыздыктарга туш болуп келе жаткандыгын белгилеп, ошол эле учурда камалышын саясий куугунтук деп баалаган. Мындан улам саясатчы парламент депутаттарына кайрылып, 2020 жылдын 5-6 октябрында болгон окуяларга саясий баа берүүнү талап кылган. Жогорку кеңеш тарабынан атайын депутаты комиссия түзүлүп, ал комиссия 2020 жылдын октябрь айындагы окуяларды ар тараптуу изилдеп саясий баа беришин талап кылам. Ошондогу бийлик алмашуу, төңкөрүшпү, бийликти күч менен басып алуу же революциябы деген суроолорго так жана даана жооптор берилип, октябрь окуяларына расмий макам берилиши керек. Ошол эле депутаты комиссия тарабынан мага карата козголгон сотко чейинки өндүрүштүн мыйзамдуулугун, аны териштирүүдө жол берилген мыйзам бузуулар да каралып, аларга да баа берүүсүн суранам жана конституциялык укугума ылайык талап кылам. Белгилей кетсек, саясатчы Жеңиш Молдокматов буга чейин Садыр Жапаров баш болгон бийликти сындап келген. Ал Тургай Молдокматов Жапаров демилгелеген баш мыйзамга каршы экенин билдирип, конституцияга каршы борборун жетектеп, жаңы баш мыйзам кабылданса, бийлик узурпацияланышы мүмкүн экенин байма-бай айткан. Ошондой эле саясатчы Кемпироват суу сактагычынын жээгинде Өзбекстанга жер берүүгө каршы чыгып, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин иш аракетин сынга алган. Мындан сырткары Молдокматов Ташиев кыргыз-тажик чек арасында ок атууларды алдын алууга аракет кылган жок деп сындап, анын отставкасын талап кылган. Камчыбек Ташиев болгон УКМКнын төрагасы ага эч кандай, эч ким ыйгарым укук берген эмес. Ал чек араны жана коопсуздукту сактай турган адам. Ал ички жана тышкы душмандардан мамлекет жана мамлекеттин элин коргой турган адам. Ал эми чыгымдарды толтуруу, аны эсептөө жана кайсы тарапка кандай кайрылуу бул бир гана президенттин жоопкерчилиги. Ошондуктан Садыр Жапаров, урматтуу президент Камчыбек Ташиевди тез аранын ичинде бүгүн төн калтырбай кызматтан бошотушуңуз керек. Эске сала кетсек, саясатчы Жеңиш Молдокматов 8 майда 1 май райондук сотунун токтому менен 2 айга камалган. Буга себеп катары ички иштер министрлиги Молдокматовго алгач былтыр октябрь окуяларында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин имаратын басып алууга аракет кылган деген айып таккан. Бирок кийин аны өзгөртүп Жазы кодексинин 264-чү беренеси тагырагы массалык башалмандыкты уюштуруу деп өзгөртүлүп, 1 май райондук соту 6 июлга чейин камакта калтырган. Ал эми учурда буга байланыштуу саясатчылар, саясат талдоочулар жана жаранды коом октябрь окуяларында бардык эле саясатчылар жүргөнү баарыбызга маалым экенин, бирок бийлик алардын ичинен тек гана бийликке сын айткандарды гана басым кысымга алып кармоосу бул чыныгы саясий куугунтук деп баалашууда.